Кутмандуу кечиңиздер менен. Назарыңыздарды НТС каналынын түз эфиринде ар тарап көрсөтүүсү студияда мен Эрнис Байсалбеков. Мына азыр парламенттик шайлоо жана анын айланасында ар кандай саясий окуялар азыр коомчулуктун көңүл чордонунда турган чагы. Бүгүнкү биздин талкуубузда мына ошол шайлоого байланыштуу болмокчу. Мына жакында эле көрүнүктүү адамдар социалдык тармактар аркылуу алдыда боло турчу парламенттик шайлоодо мен баарына каршы добуш берем деп айтканы коомчулук арасында ар кандай талкууларга жем таштап отурат. Бүгүн биз мына ошол демилгенин күнгө тескери жагын талкууламакчыбыз. Анан эмесе бүгүнкү талкууга катышуу тараптарды мен четинен баштап тааныштыра кетсем. Жогорку кеңештин төрагасынын мурдагы орун басары Коончубек Исабеков, саясий серепчи Алмаз Тажибаев, саясаттануучу профессор Алмазбек Акматалиев жана түкмө акын Азамат Болгонбаев. Урматтуу телекөрүүчүлөр, берүүбүздүн башында баарыңыздарга бүгүнкү талкуунун негизинде суроо сала кетели. Сиздер кандай ойлойсуздар? Баарына каршы добуш берүү туурабы? Мына ошол суроого ооба же жок деп жооп берүү үчүн сиздер экранда көрүп турган 0554-2050-60 WhatsApp номер аркылуу өзүңүздөрдүн ой пикириңиздерди билдирсеңиздер болот. Анда эмесе атайын убакытта биздин студияга келгениңиздер үчүн алгач ыраазычылык билдире кетели. Анда эмесе сөз башы мына Азамат мырза сизден баштасак да. Көбүнесе сизди байкоочу кеңештин жыйынынан сырткары маданий иш-чараларда көрүп келебиз. Ал эми мына ушундай олуттуу темада орун алып калганыңыз көпчүлүк телекөрүүчүлөргө да суроо болушу мүмкүн. Бирок сиздин ой бөлүшкөнүңүз баягы өтө бир оршундуу болду да. Эмне себептен алдыдагы парламенттик шайлоодо сиз баарына каршы добуш берүүнү чечтиңиз? Буга кандай жагдайлар себеп болду? Кыргызстан эгемендүү мамлекет. Кыргызстан өз алдынча турмушун баштап келаткан 29 жылдан берки ааламдагы, аалам алкагындагы бир эгемендүү мамлекеттердин бири. Биз кайсыл гана тармактын өкүлү болбойлу, кайсыл гана багытта иш алып барбайлы, каалайбызбы, каалабайбызбы, баардыгыбыздын жолубуз, баардыгыбыздын оюбуз саясий процедураларда биригет жана ошол жерде талкуу жүрөт, талаш тартуу жүрөт. Бүгүнкү талкуудагы ушул шайлоодо баарына каршы добуш берүүнүн алкагында жүрүп жатат деп мына бүгүн студияга чакырып отурасыздар. Мен ойлойм, бүгүнкү долбоордун, бүгүнкү программанын өзүнүн баарына каршы туруу туурабы же туура эмеспи деген суроонун өзүн бир аз ойлонуп көрүшүбүз керек да. Мен ойлойм, бул туура деп. Анткени ошол туура болгон үчүн мыйзамдык нормалардын негизинде мыйзам жагын аксакалдар жогоруда айтып өтөр. Мыйзамдык негизде ошол бюллетенге жазылат. Кандай гана шайлоо болбосун, кайсы гана шайлоо болбосун, ошол эркин өзүнүн добушун берүү үчүн баарына каршы деген графа сөзсүз түрдө коюлат. Ошондуктан бул нерсени туура деп эсептейм. Ал эми ошол графага макулдугун берип биздин жарандар добуш береби, бербейби ал экинчи маселе. Биз 29 жылдан бери Кудай буюрса 7-чи чакырылышка кирип келе жатабыз. Өзгөчө эң акыркы чакырылыш 6-чы чакырылыш. Кайсыл гана тарабынан албайлы, бул эл аралык байланыш болобу, илим билим болобу, өздөрүн алып жүрүүсү болобу, ошол жерде сүйлөсү болобу, бул эми мыйзам жазгандарын айтпаганда. Бардык тарабынан кемчилиги өтө жогору болду. Мына ошол нерселердин бардыгын эске алып, жеке мен өзүм дагы өнөрпоз катары, албетте биринчиден мамлекеттин жараны катары, бардык кыргызстандыктарды, Кыргыз Республикасынын жарандарын ушул 4 октябрда боло турган шайлоого баарына каршы добуш берүүгө. Бирок сиз буга чейинки шайлоолордо катышып келгенсиз да? Бул ага чейинки шайлоолордо өзүңүздөр берип дегендей. Буга чейинки шайлоолордо катышкам, добушумду бергем, бирок кайсыл бир деңгээлде үмүттөр пайда боло берет экен да. Мүмкүн мунусунда шайласак жакшы болуп кетер деген. Бирок тилекке каршы өзгөчө ушул жогорку кеңештин табияты, жогорку кеңештин сапаты улам чакырылыш сайын төмөндөп баратканы бул талашсыз далил жана элдин баары көрүп турган факт. Мүмкүн мурда биринчи чакырылыш, экинчи чакырылыш, аларда мүмкүн интернет жок, баягы телерадиону кааласа берет, каалабаса бербейт, мүмкүн ошондой кемчиликтер анда деле кеткен чыгар. Бирок өзгөчө ушул акыркы чакырылыштар баягы сапатсыз болгону бул жалпы кыргыз эли, жалпы жарандар көрүп турат. Ошондуктан баарына каршы добуш берүүгө чакырып жатам. Бир топ өнөр адамдары, бир топ баягы коомдук иштерге, мамлекеттик иштерге кайдыгер эмес дагы өнөр адамдары ушул баарына каршы деген графаны колдоп жатканы сүйүндүрбөй койбойт жана кыргыз элин мен ошого чакырам. Анан кийин мынакей сиз Кыргызстандын саясий абалында илимий жактан баа берген адам катары айтсаңыз, ушундай ойдун келип чыгышы сизге кандай баа берет элеңиз? Эми Азамат туура айтып атат да, эми бул мыйзамдуу жол.
Bunu BŞK, jolboso başka bir organ bülütenden barına karşı degen jana grafanı alıp salalı bat, sebebi bu mıyzamda yazılıp kalgan. Bu bir. Anan emi sebepleri köp. Birinciden bizde tileke karşı mına partiyalık tizme menen şaylöö болуп атканда bir özgöçölük var. Men anı özümçe oylonup bir formulasını tap aldım. Şaylöö var, birok tandoo jok da. Şaylaybız, birok эми түшүнсө болот. Бир списокту карасаң, бир биринчи жыйырмалыкта 10 сонун жигиттер жүрөт, кыздар жүрөт. 10 болсо уру, коррупционер, бандит ушундайлар жүрөт да. Анан ошондой бардык партиялар деле болот ба? Ошон үчүн тандоо кыйын экинчи себеби деп ойлойм мунун. Анан үчүнчү себеби чынында эле баягы ушунчалык үмүт чоң да элдинчи. Анан кийин баягы списоктарды көрүп ana murunku parlamentten mana azamat aytkan dengeldeki parlamentten 120'dan 81 demesi gayra şaylooga baratsa anan kiyin bayağı birbirinin navirini açıp koyup atışat mana sotsetterde açıktı internet silerdikinde kanaldar anan birbirini açıp anan tige uru bolçu murun sottolgonu var bolçu degende ele anan mundai bir tanday albay turgan adam андан көрө баарына каршы болоочу деген баягы психологиялык нерсе болуп атат да. Эми бирок мен баягы илимий кызматкер катары, профессор катары айтарым, тилекке каршы ошол эле мыйзам жагын карасак, тилекке каршы албетте бул баягы мындай резонанс болушу мүмкүн, резонанс болушу мүмкүн. Анан мындай да бул оппозициялык көз караш да. Бул кайдыгерлик эмес, көбү айтып атпайбы кайдыгер. Тескерисинче бул мындай активный оппозициялык көз караш да. Себеби кайдыгерлер шайлоого деле барбайт. А бул мында болсо баары гана каршы болобуз деп атпайбы. Бул активдүү оппозициялык көз караш деп эсептейм да. Бул баягы кансыз революция деп биздин баягы политология теориясында ушундай деп оформлен жүрүшөт да. Бирок Кыргызстандын мыйзамы боюнча тилекке каршы бир айдан кийин кайра шайлоо болуш керек. Анан эң негизгиси ошол эле партиялар, ошол эле талапкерлер кайра катышууга укугу жок деген мыйзамды мен мисалы тапкан жокмун. Кечиресиз, бул боюнча дагы талкуунун жүрүшүндө кеңирээк талкуулайбыз, буга да орун беребиз, кечиресиз. Анан кийин мынакей агайыбыз айтпадыбы, илимий көз караштан бул оппозициялык дагы ой пикир депчи. Анан сиз көп жылдан бери ушул шайлоо процесстеринде ичтен да сырттан да катышып жүрөсүз. Дагы бир ой туулат. Мисалы үчүн ошол эле шайлоого катыша албай кандайдыр себептер менен четтеп калган же болбосо ошол партиянын тизмесине кире албай калган адамдардын ызаасынан ушундай демилге чыгып жаткан жокпу? Сиз кандай ойлойсуз? Албетте, бир жагы бул саясий технология деп дагы айтса болот. Анткени мен канча бир добуш болсо бул кээ бир партияларга жакшы да. Анткени мен алар баягы өзүнүн оппозиция башка партияларга добушу жок болуп кетет. Анан эгерде ошо жана 7% босого дагы же андан биринчи болсо жана жокко чыгарат. Албетте бул конституция бекилдеген ошо баарына каршы деген бул укугубуз бар. Ар бир шайлоочулардын биздин жарандык өзү үчүн конституцияда бекитилген укугубуз. Ошон үчүн эгерде эл ошо жана 15-16 партия деп коелучу, ошого кандай бир ынандырбаса, кандай бир ар кайсы себептер менен ал жанагы баарына каршы деп. Мисалы мен өзүм деле мисал болгон. Мен деле баарына каршы деп учурлар болгон да шайлоодочу. Ошондо барып өзүм жарандык ММди каттап баарына каршы деп чыкса болот. Эгерде жана Алмазбек мырза айтып атпайбы, агай ошо жарымысы бирөө жагат, башкалары жакпайт, же ушундай көп болуп атат. Анан чачырап кетишкен ар бир партияга кимисине боорун тартарын билбей каласың. Анан бирөө болсо тиги партиядан бул бир партиядан сурайт, анан сага дагы эмес, мага дагы эмес деп баарына каршы депчи. Анан бирок бул саясатка аралаштырганда эгерде азыр мисалы бир партия чыгып калса, оппозиция болуп калса мисалычы, ал өзүн жанагы борбор шайлоо комиссиядан катталбай кандай бир чыгып калса, ошолор келип жанагы баарына каршы деп коюшу мүмкүн. Бирден жанагы эми мындай бир жагы ошо шайлоого аттангандардын акчасы күйүп кетет, анан баары эле шайлоо болот да, кайта элечи эртең келет да. Бирок
Bari roşonday bolsa dağı, kişine oşu sayesi parçalar var, salak katarı. Demek bu derin oylarım kaşatta, özdörü, anan daha bir ayıp keteyim, oşu attağın 16 ve 15 parçalar özdörün pozisyonuna şirik. Biz birlik menen bi, misal prezident menen bi, je biz ağa karşı uz pozisyon. Anan gelip top doluş kerek de, biz de anday, bunday top dolup, anan özünün programmalarında İş hareketler olsun. Albette olsun, partiyaların programmaları turadı aldı genelerek toktalıyoruz. Keçiriz sözünüzü bölüp koydum. Hormatlı telegörüşçüler, sizler Artara programmasını görüldüğünüzdür. Bugün biz Şaylıoğa baylanıştı. Aldı da parlamentik Şaylıoğa'da barına karşı doğuş beri turabı. Buna şu sıronun alkağında talk oyuşturup çatavuz. Hazır jarnamalık tınığı, andan giyin talk oyuzu ulantavuz. Hormatlı telegörüşçüler, sizler Artara programmasını görüldüğünüzdür. Bugün biz aldıda parlamentik şaylıoğda barına karşı doğuş beri turabı. Buna ушул суроонун алкагында талкуу уюштуруп жатабыз. Мынакей ушул жарнамага чейин барына каршы добуш берүүнүн жагдайлары тууралуу азынаалык болсо дагы ой бөлүштүк. Эми сиз мынакей ушул парламентте отурган адам катары бир кездери спикердин орун басары элеңиз. Айтсаң ушундай барына каршы мун деген ойдун жаралышы. Буга жүйөлүү себептердин бири катары сиз ойлоп турсуз мүмкүн мынакей азыркы чакырылыштын депутаттарына ар кандай сындар айтылды. Эл арасында азыр айтканга дагы бир ыңгайсыз болуп атат. Атын атап өткөндөр болду. Ишине карата ушундай баа бериш жүйөлүүдүр мүмкүн. Мен азыр больницада жаттым эле, бирок ушул темага чакырганыңарга мен ыраазычылык билдирем дагы келдим эле атай айтчы. Мен кайдыгер карай албаган киши катары, анан бир чети сиз айткандай депутат, спикер катары, бир чети юрист катары айткым келет да. Азыр Кыргызстандын жарандарынын ар бири учетко алынып, ар биринин баркы билине турган кез болуп калды. Бир ай жок дегенде. Ошон үчүн биздин ар бир жараныбыз ошону өзүнүн укугун, конституциялык укугун колдонуп туруп, же макул жеди каршы дегенге укугу бар конституция боюнча дагычы. Экинчиден азыр баарын учетко алып мына мен дагы карап көрдүм жаран катары, мен да шайлоочу катарычы. Мына 15-16 партия азыр аттанып атат, кээ бири соттошуп атат. Карап көрсөң арасында мен сыйлаган кишилер бар, татыктуулары бар, жаштары да бар, улуулары дагы бар, аялдары дагы бар. Бул баарын тең жаман дегенге кыйын, антип айтыш болбойт. Ошол эле маал да мына бир айдын ичинде 640 миң кишиге шайлоочулардын саны көбөйүп кетти. Бул эмне дегенди билдирет? Эмне ошончолук кишилер пайда болду? Кайдан пайда болду? Карасаңар ошол шайлоочулар БШК өзү айтып атат. 243 жаран мурун соттолгондор бар атат. 55'i бүгүн сотто иши турат, чечим чыга элек соттукучу, приговор чыга элек. Анан кандайча биз ошолорду кайра барсын дейбиз. Өзүңөр айтканда 120 депутаттын 87'си кайра баратат. 87'си. Жумушун эмнеге келгенин билбегендер кайра баратат. Анан кандай жылыш болот мамлекетке? Мен дагы ушул ойго келдим, ар ойлонду, бери ойлонду. Мамлекет ушу кыйналып турган кезде ушу кайра да каражат кетпесин шайлоого деп да ойлондум. Бирок азыркы тарапта азыр бир такси менен келатсам таксист айтып атат. Кандай күч колдонулуп атканы, ресурс колдонулуп аткан тигилер. Биз да каршы болот элек. Элдин бир тобу азыр баарына каршы деген добуш берген. Ал конституциялык укугу ар бир жарандын. Бюллетенде да жазылып турат ошол жердечи. Сөзсүз жазылышы керек баарына каршы дегенде. Адам өзүнүн укугунан пайдаланып туруп баарына каршы кылганга дагы акысы бар. Аны киши деген ал кишинин оппозиция деген туура эмес. Демек ал киши 15 эле партияга оппозиция болот. Бийлик эмес. Ошо ошого азыркы аттанып бараткан адамдардын партиялардын курамындагы ошо адамдардын ушундай ойду карманганына себеп болот деп ойлойсуз. Бирден бир себеби ошол. Экинчиден мына азыркы өзгөчө пандемиядан кийин эми баарыбызга белгилүү депутаттардын баары баса беришти. Отпускнойун алып, премиальный алып, командировочный, лечебныйын баарын алып турупчу. Гезиттерге да чыгып жүрдү, 500 000 чейин алып кетишти депчи. Андан кийин жаңы эле башталды эле төрөгө кайра таратып үйдү демилге көтөрүп турупчу. Иштеш керек эле да. 3 айдан бери азыр дагы ошол эмне үчүн багып атабыз? Анан ушуну көргөндө элдин да зээни кейип атат да, кыйналып атат да. Анан барсак ушул жерден оңдойбуз деген аракеттер дагы бар. Бирок мен да бүгүндөн баштап, бир эмес, бүгүн эле эмес, бир жумадан бери ар ойлонуп, бир ойлонуп жаттым дагы. Мен дагы ушуга чакырат элем. Баарына каршы добуш бериш керек депчи. Себеби булар закон боюнча кайра катышканга акысы болбойт. Кайра келсе дагы бети түгөнөт.
Bir top doğru var, Otunbayeva aytkanda abezjirit etilip kalat, akçalarının bir toğı getirdi, azır akça koyu oyna başladı. Alıp gelip durup 2000 somdan beri otpa, muğalimlerden alıp gelip 2000 som sen uşağı doğuş beresin. Bro, getiriz, oşantıp, eğer uşul demilge göpçülük tarafından kolda tağıp, barına karşı şunday bir şaylon jeyintine tasır beri de alatırgan bolsa, demek, bundan giyin, partiyalar üçün şaylonçuların doğuş alıp bağlılıkları özgörüşü mümkün mü? Bu yerde men da bağlılıktar dep oşule aytılıp бирок аягына расмий түрдө чыкпаган добуш сатып алуу, көрүнөк жарнактар, жана башка эл көрсүн жардамдар, мына ушул сыяктуу бааллыктар өзгөрүшү мүмкүн беби? Кандай ойлойсуз? Эми мындай да жарнактар эл көрсүн иш дегенден мына биз айтып аткан нерселердин баары жалгыз эле биздин мамлекетте эмес. Мындай бутуна туруп келеткан демократияны тандаган мамлекеттердин көнчөсүн эле ушундай тилекке каршы. Анан эми мунун жанагы баарына каршы деген албетте мен башында эле айтпадым, бул укук, бул мыйзамдуу нерсе эң негизгиси. Азыр эми бир күч чыгып, мисалы, мына азаматтар уже бир топ чыгармачыл адамдар чыгып атат деп атпайбы? Ошолор дагы бир мындай бир борбор болуп берсе, бул графа утуп кетүүгө дагы мындай мүмкүнчүлүк бар да, мындай теориялык жактан алганда дагы. Мына акыркы илимий изилдөө бир АРИ деген институт өткөргөн экен. Кечээ эле менин колума тийди. А жерде кызык цифрлар жүрөт. Бүгүн мына бир ай мурун, эки ай мурун августта жарыялашты. Шайлоого эки ай калганда уже 15% шайлоочулар твердо биз баарына каршы болобуз деген пикирди айтып атышат. 40%ке жакыны аныктай элекмин деген позицияда турат да. Алар дагы потенциально бияка же тияка болуп кетиши мүмкүн да. Анан кийин эми азыр кээ бир партиялар боюнча дагы мындай талаштар болуп атат. Алар кирбей калса дагы алардын электораты каякка кетет. Туурабы? Ушул сыяктуу нерселер мындай болуп кетиши да ыктымал да менин оюмча. Бирок албетте сиз айткан суроого эми баалуулуктарга партиялардын тактикасы, технологиясы баягы эле ойдон калат. Себеби Кыргызстанда башка технология жок. Алдаш керек, обещать этиш керек, колдон келсе таратыш керек, башка мындай ынанымдуу технология жок да. Маселе элде да болобу дегеним да? Албетте сабак болуш керек, бирок маселе элде да болуп атпайбы? Туурабы? Ошол баягы подкуп деп атабыз, башка нерсе эми баягы алам деген кишиге берет да. Туурабы? Баягы базарда сатарман менен аларман жолуккандай эле болуп атат да. Ошон үчүн албетте эгер ошондой болуп кетсе, менин оюмча мындай чоң бир мындай чоң нерсе болот эле да. Кыргызстандын эгемендүүлүк тарыхында мен жаңылышым мүмкүн, бирок 2005-жылы Кочкор бир мандаттуу округунда ошол баарына каршы деген графа биринчи жолу жеңген мен билгенде. Ошондо 5-6 Турдак Унусовалиевич баш болуп, Акылбек Жапаров ушул сыяктуу кишилер чыгып, ошондо аз эсимде жок, бир 75-80% баарына каршы деген добуш берген. Ал округда анан шайлоо болбой калды деген чечим кабыл алган. Ошон үчүн эгер андай болуп кетсе, бул терс дагы таасири бар албетте, мүмкүн оң таасири да болуп кетиши мүмкүн. Себеби бирок ошол эле өкмөт кайра шайлоо өткөрүш үчүн мына ушундай кыйын кезеңде кошумча каражат кетет. Сөзсүз кошумча каражат кетет. Эми конечно азыр 800 миллион деп атат. Эми точный канча кетери белгисиз да. Эми албетте бир айдан кийин эле кайра болсо мындай бат болот да. Анан анча акча кетпейт, бирок баары бир бюджеттен акча кетет. Аны да ойлонушубуз керек. Анан эң негизгиси мына Кубанч мырза айтып атпайбы, мурунку партиялар катыша албайт деп. Мен баягы саясат таануучу катары мыйзамдарды касып көрдүм. Мындай так ачык жазылган бул тизме же болбосо бул партия катыша албайт деген эч жерде жок экен. Мүмкүн мен жаңылышып атам. Маселе ошондо да, баарын жыктык дейли. Партиялар тууралуу бардык катышат деген мыйзамда көрсөтүлгөн. Анан не составшийся дегенден кийин анан последствиясы болуш керек да, эмне? Мен эч жерден таап алган жокмун. Эми мисалы партия кирбейт деп коелу, партиялардын аттары жүрөт. Анда мисалы Кубан экөөбүздөй ал тарапкер азыр бул шайлоого катышпаган бир партияны таап туруп ага деле кирип алабыз. Туурабы? Мындай теоретический мүмкүнчүлүк бар да. Ушул жагы ачык да эми. Мен мисалы муну мындай күчтүү юристтерден сураш керек. Албетте, бул боюнча дагы кененирээк улантабыз. Бизде жарнамалык тыныгуу бар экен, андан кийин көрсөтүүбүздү улантабыз.
Мынакей Куанычбек айтсаңыз, şu parlamentte oturganda ar kanday мыйзам долбоорлору каралды. Көпчүлүк учурда ошол жерде добуш берүүдө депутаттар активдүү катышат, сындар айтылат. Эми гана жыйынтык чыгарарда ошол эле талаштуу маселелер боюнча бийликтин сунуштарын колдоп койгон учурлар болду. Мына ушул жатындагы көпчүлүк шайлоочулардын кыжырын келтирген жагдайлар болду да. Анан ушул парламенттин иш алып баруудагы нааразычылыгы дагы ушундай ойго себеп болгон жокпу? Эми бардык парламенттердин кемчиликтери бар. Кыргыздын тарыхында СНГ КМШ мамлекеттеринде деле парламенттик бийлик келген биздин Кыргызстан болду. Биринчичи. Эми азыр баарына каршы добуш берсе деле эчтеке болбойт анданчы. Дагы бир 10 миллион 15 миллиондой доллар дагы чыгым болот экен да. Өкмөт, мамлекет. Эми биз бул пандемия убагында деле почти 600 миллиондон ашык карыз болдук. Бир больница урулайык болсо делечи. Ошон үчүн биздин келечегибизди ойлосок, адам укугун тебелебеш керек дагы, ар ким өзүнүн оюн айтыш керек. Каршы болсо каршы бериш керек. Мен да ушуга чакырат элем. Себеби татыктуусу жок болсо ар кимдин акысы бар да. А эмнеге биз көздү жумуп эле келели кечке? Себеби 10 миллиондон чыгым болот экенбиз деп туруп, кайра дагы 5 жыл эмне укат кылабыз? Бирок ошондо кайра эле шайлоо өткөрөлү дейли. Бирок ошол эле депутаттар азыр баарыбыз билебиз, бир партиядан экинчи партияга өтүп атат. Бүгүн бирөө менен келишим кол коюп, бириги болуп кайра башка кошулуп атат дегенде, жаңы башка партияларда составтар өзгөрүп кетип, кайра эле ошолор шайлоо катнашсын деп билип калат да кимдин ким экенин. Эл билген үчүн азыркы могу кийинки алтынчы чакырылышты көрүп алып туруп иренжеп атат да. Ушул эмнеден келип чыкты? Азыркы бийлик, мына бул бийликтин үч бутагы бар эмеспи? Аткаруу бийлиги, мыйзам чыгаруу бийлиги, сот бийлиги. Бул мыйзам чыгаруу бийлиги өзгөчө да. Мыйзамды кандай жазса тиги экөө да ошону аткарат. Демек өзүлөрү татыксыз болуп аткандан кийин кимди айта алабыз андан кийинчи? Ошон үчүн бул жерде мен айтар элем, да биздин убакта деле президент тиги сын пикир айтчу, ошол эле маалда түртчү закондордун кээ бирлеринчи. Татыктуубу, татыктуу эмеспи, керекпи, керек эмеспи, өкмөттү көздөй тартчу президент делечи, жогорку кеңешти көздөй эмесчи. Бирок кээ бирлерин биз каршылык алып койчубуз. Ветосун преодолевать этип койчубуз. Мисалы жанагы жети баланы төрөгөндөр баатыр эне болсун дегенде президент каршы чыккан, өкмөт каршы чыккан. А биз 75 депутат ошол жерден 63 депутат добуш берди дагы күчкө менен алып койгонбуз. Андан эчтеке болбойт. Ошондой болуш керек. А болбосо хоп майлы парламентти биз көрбөдүкпү мына эмне жыйынтык чыкты эмесчи. Жазып бергенди окуй албай отурушса, мыйзам чыгаруу дегенди билбесе такырчы эчтекеничи. Анан эмнеге келдик анда ушул жерге? Эмне келгенин билбей отурсачы? Биз мамлекеттин келечегине ар бирибиз жооптубуз. Ар бир жаран жоопту. Мамлекеттен талап кылаардан мурун өзү да ойлош керек, мен мамлекет кимди кылып койдум депчи. Ошон үчүн могу шайлоону алданбай, бергенин ала берсин. Эми азыр эл кыйналып турганда бергенин алсын. Бирок жанагыдай добушун берсин. Мен ушуга чакырар элем. Себеби келечекке ар бириңер азыр жол сала турган убакыт келди. Ар бириңер добушуңарды бере турганчы. Эми дагы бир аксасак, мамлекеттин келечеги кандай болот? Бул сизге ошондой ой туулбайбы? Дагы 5 жыл ушундай итке минип калсак эмне болот ошон үчүн? Эми ошондо мына Азамат мырза жөнөкөй жаран катары сиз буга чейин үзүлгөн үмүттөн улам ушундай бир чечкиндүү кадамга келдим деп атпайсызбы? Анан байкап көрсөк сиздердин кесиптештериңиздер, маданият кызматкерлеринин кээ бирлери буга чейин айрым баягы шайлоо өнөктүгүнө бир айлап катышып жүрдү, баарына жашыруун эмес жакшы акча таап алышты дегендей. Эми азыр жаңы нормаларга ылайык алар катыша албайт. Мүмкүн ушундай бир себебинен улам алар оюн ачык киргизип аткандырды. Бул эми түз суроо болду окшойт өзүбүзгө. Эми ал жагынан карай турган болсок, бизге акындарга жарнама кылууга мүмкүнчүлүк мыйзам жол берет болуш керек деп ойлойм. Себеби биз ошентип сүйлөйбүз деп койсок деле болот да. Туура. Сүйлөгөнгө болот, туурабы? Шайлоодо чыгып бирөөнү сүйлөп колдогонго болот, кайсыл бир партияны, туурабы? Эми биз эми комунсубузду кармалуу үчүн ырдап сүйлөйбүз деп койсок деле акчасын алып бара бермейбиз, чындап эле ал жака. Ооба, берки жана чыгарма аткаргандар, ырдагандар, башка нерселер бара албайт. Жеке өзүмдүн дагы айылдаштарым, эң жакын тааныштарым, эң жакын туугандарым шайлоого аттанып атат. Агай айткандай, мыкты талапкерлер бар арасында, чындап эле. Бирок шайлоочунун акыйкаты, ар бир кыргыз жаранынын акыйкаты ошол жакынынан, туугандан, айылдашынан бийик болуш керек. Мен Алмаз агайдын көп сөзүнө кошулам, бирок бир сөзүнө кошулбайм жана каржылык тарабы боюнча. Ооба, биз каржылык кайсыл бир кыйынчылыкка учурайбыз. Бирок сапатсыз жогорку кеңешти шайлап алып,
каражатты сактап калабыз деп сапатсыз жогорку кеңеш шайлап алып, эртең миллиардтаган каражаттарга кайра артка кетишибиз мүмкүн. Ооба, биз бир кадам артка таштайбыз. Баарына каршы жеңип кетсе. Бирок эртең эки кадам алдыга жылышыбыз мүмкүн да. Ошондуктан биз сапаттуу парламент келиши үчүн кийинки шайлоонунда жарыяласа дагы, анда дагы каршы туруп беришибиз керек. Эки жолу, үч жолу болобу? Мүмкүн эми бул боло турган нерсеби, болбой турган нерсеби жомокпу билбейм, бирок ушундай талаптарга каршы тура турган болсок, каалайбыз бу, каалабайбыз бу сапаттуу жогорку кеңеш келет. Эми жок дегенде арык казып атканда деле атабыз келишип, ой, бонун кыз башынан кайра деп койсо деле кайра жакшы казасың дейм жөнөкөй үйдөгү оокатты. Ошондуктан биз талап койгонду үйрөнүшүбүз керек. Биз митингди көчөгө чыгып кыйкырып, таш менен бири-бирибизди кубалап, милицияларды убарага салып, больницаларды оорукчанга толтуруп митинг өткөрбөшүбүз керек. Биз митингди ушундай шайлоодо баарына каршы туруу менен же болбосо татыктуусун шайлоо менен көргөзүшүбүз керек. Же болбосо жанагындай массалык ишташтоо жана жана башка азыр петиция деген өнүгүп атат интернетте. Ошол нерселерди колдоо менен биз митингге чыгышыбыз керек. Баягы таш менен чыккан митингдерди токтотушубуз керек дагы. Мына биздин митинг 4-октябрь. Баарына каршы добуш беришибиз керек. Биз сапаттуу жогорку кеңеште каласак, сапаттуу жогорку кеңеш сапаттуу өкмөттү түзөт. Мына агайлар билет. Эми мен өнөр адаммын. Сапаттуу өкмөт түзүлөт. Сапаттуу өкмөт түзүлсө өлкө өнүгөт, мамлекет өнүгөт. Демек маданият кызматкерлери деле жакшы болот дегендей. Улуттуу реформалар болот дегендей. Мамлекет кызматкерлери да жакшы болот. Бардык тарап жакшы болот. Сапаттуу жогорку кеңеш келсе, бардык нерсеге каалайбызбы, каалабайбызбы жогорку кеңешке байланыштуу. Ошондуктан урматтуу Кыргызстандын жарандары, урматтуу мекендештер, урматтуу замандаштар, бардыгыңыздарды эгер сиздердин көңүлүңүздөргө толбосо азыркы 15 партия, анда баарына каршы добуш берүүгө дагы бир жолу чакырам. Рахмат, азыр бизде жарнамалык тыңдоо бар экен, андан кийин көрсөтүүбүздү улантабыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер ар тарап көрсөтүүбүздүн көрүүдөсүздөр. Бүгүн биз алдыда парламенттик шайлоого байланыштуу парламенттик шайлоодо баарына каршы добуш берүү туурабы, мына ушул суроонун алкагында талкууштуруп жатабыз. Анан кийин мынакей Коңшубек, айтсаңыз, азыр шайлоо өнүктүгү кызуу жүрүп, көчөлөрдө көрүнгөн бурчта көрнөк жарактар илинип атат да. Анын мазмуну түмүн эле керемет жашоону убадалагандай да. Анан кийин буга чейин аткарбаган убадаларды аткарбагандар эми жагы ашынган анттар менен кетип бара жатат да. Анан мурда аткарылбаган убадалардан улам дагы коомчулук арасында ой пикир жаралып аткандар ушундай баарына каршымын деген. Туура айтып атасыз. Мисалы Евразиясынын жүрөгү Кыргызстан деген уранда чыгып атат. Евразиясынан Кыргызстан киргени бир топ пайда да болду, зыяны да болду да, баарыбызга эле. Чек ара жабылып калып атпайбы, мисалы Казакстандан өтө албайт, эл жапа чекпеди бир топ элечи. Анан географиялык жактан деле жүрөгү эмес, ортосу эмес. Эми Белоруссия кайда, Россия кайда, Армения кайда, Казакстан кайда, Кыргызстан чет жагындабыз. Түштүк Азия жагынан чет жагында болот. Анан мындай жарнактар көп. Мурундагы жанагы мисалы Баткен облусуна 400 иш кыргын ачабыз деген дагы убадалар бар болчу. Азыр 800 чыгарыптыр. Сүйүнчүнү баланча беребиз деди эле аны 10 эсе көтөрүшүптүр. Кайсы сүйүнчүнү бала төрөлгөнү ким берди эле? Кандай? Ошон үчүн элди айтаарлы мен алданбай азырчы эми өзүнүн укугун пайдалана турган маал келди. Жарнактардын баары акча турат азырчы. Мен дагы бир жолу айтайын, Алмаз мырзага кошулам да, баягы каражат кетет дегенгечи. Бирок биз келечегибизге балта чаап коебуз. Ошол 10 миллион долларды азыр үнөмдөп калалык окуйду шайлоодон депчи. Анда биз кайра эле ошол жанагы мисалы 55 киши соттолуп атып түрмөдөн кутулуш үчүн келатат азыр жогорку кеңешкечи. Биз ошолорго добуш берелиби, кандай деп ойлойсуңар ошо? 243 киши соттолуп 10 кишилер кайра келатат ошол жергечи эмичи. Анан 87 бүгүнкү эл иренжитип турган бийликти 120 төрттөн үч бөлүгү келатпайбы кайрачы? Эми ошого кандай добуш беребиз ойлоп көрсөңөр. Эми макул, эми алданды э, бирок бүгүн бергени эртең жок болот да. Бүгүн берген эти эртең жок болот да. Акчасы дагы ашып кетсе бир жума тамак алар. Анан кийин 5 жыл ана мурдубузду чукуп тиштенип отурбай ойгончу, ойлончу маал келди дагы. Эгер могуларга жакпай турабы, элдин көпчүлүгү азыр ошону айтып атат. Мындай көчөдө басып жүрсөңөр дагычы. Таксист мырзага да ыраазы айталы. Мугалимди деген 20 кишинин паспортун алып кел деп зоруктап аткан, бул дагы аша чапкандык болот да. Анда тескери кылат элчи. И тескери кылса мен туура кылат деп эсептейм. Себеби ар ким адамдын укугу бар. Мен дагы барып туруп добуш берем ошо баарына каршы дегендечи мисалы. Мен ошондо тыянакка келдим. Кыргыз эли өзүнүн укугун пайдаланышы керек, мамлекеттин келечегин чогуу түптөшүбүз керек. Мыйзам чегинде
Бардык шайлоону мына ийм араң койгону баарын ордо болот. Үйүнө чейин барып чыдырыпчы. Шайлоо процесстерине келе турган болсок да, мынакей кандай гана шайлоо болсун, шайлоо бүтөрү менен да баягы эле нааразы болгон элдер да, административ ресурс колдонду, жана мен башында айтып өткөндөй, айтылып бирок расмий түрдө далилденбеген добуш сатып болду дегендей, мына ушундай мыйзам бузууларды калыптанып калышына, ушундай аң сезимди калыптанып калышына ким күнөөлүү? Талапкерлериби? Же ушундай жолго барган шайлоочуларбы, же ушундай мыйзам бузууларды чектей албаган тийиштүү органдарбы? Ким күнөөлүү деп ойлойсуз? Эми бирде мындай да бийликте тургандардын баары бул күзгүдөй элдин күзгүсү да. Ошо жака айланып барат. Анан жанагындай шайлоо ачык эмес жана жаман жолдор менен добуштар берип сатып, добуштар сатып жана махинациялардын баарын кылгандар эртең эле ошо добуштарды сатып беришип же жанагындай махинация кылып административ ресурска жыгылып келгендер эртең эле кайта сынга чыгарат, критик болуп оппозиция болуп чыгып кетиш керек болсо ошол эле жамандап чыгышат да. Бирок өздөрүнүн кылган иштерин көрүшпөйт да. Мен тазамын, бирок мына ошо бийликтегилер кир жаман деп. Мына ошо 60 созывда ошо депутаттарды сындап жүрдү. 15-нчи жылы каякта эле ошо добуштарын ошондо деле сатып аткан, ошондо эле жанагындай бузукулар, бузуу нерселерге барышкан да. Ошон үчүн бул ошо элдин тарбиясы, бирок элди дагы күнөөлөбөш керек. Мисалы бизде Кыргызстанда статистика боюнча 22% баягы жакырчылыкта жашайт. Бизде жанагы орто жашаган дегенде эме боюнча изилдөөлөр жасаптыр 10% эле экен орто. Анан 10% менен баягы орточо жашаган адамдар аз болуп атпайбы? Көбүнчөсү мындай жакыр жашагандарды күнөөлөбөш керекпиз. Ошо билим жагы дагы, анан эмне үчүн жанагы ишенип атат саясатчыларга жанагындай популисттик эмелерди айтып койгонгочу. Анткени менен эл мындай билим жагы, жарандык коом жөнүндө билими жок болбосо, жана саясат таануу билими жок болбосо деңгээлдери жанагындай болуп калат. Ошолорго ишене беришет тилекке каршы. Ошон үчүн ошого алданып кетип атат. Анан бирде элди деле күнөөлөсө болбойт. Жанагы депутаттарбы же ошо шайлоого бараткан бийлик, алар дагы жаран да. Алар дагы эле ошондой эле. Алар деле ошондой жанагы ыкмалар менен туура эмес ыкмаларды колдонушат, эл бирин бирин алдашат да. Бирок ошол жерде мен биринчи элибизге ошо сапатын көтөрүлүшү, сабатчылыгын көтөрүлүп, билим берүү жагынан ошо мектептен баштап жана сабактарды сапаттуу өткөрсө, ошол эле студенттер, анан жогорку билимдеги эле адамдар деле ошо түшүнүшпөйт кээ бир нерселердичи. Ошон үчүн ошо сапат менен үйрөтүш керекпиз. Ошо жанагындай сабатчылык берип элге көп көп ушундай эмелер болуш керек да. Анан демек баягы бирдиктүү, бир жактуу бирөөнү күнөөлүү деген туура эмес. Туура эмес. Анан кийин мынакей башында айтпадыкпы, аябай сонун убадалар болот депчи. А чынында эле могу парламентаризмдин же парламентте отургандардын иш алып баруудагы негизги классикалык формасы кандай? Алар ушул аткарган айткан убадаларын аткаруу, биз парламентти билебиз, баягы мыйзам чыгаруу органы деп билебиз да, жалпылаштырыпчы. Эми мен биздин шайлоо системасында, биздин башкаруу системабыздын формасында мен өзүмдүн фейсбуктагы баракчама эле жазып жүрөм. Бизде шайлоого классикалык сиз айткан партиялар барган жок. Уюшулган шайлоонун алдындагы топтолгон топ кетип баратат. То есть а жердин механизми аябай эле жөнөкөй. Бирөө туусун көтөрөт партия деген, анан кийин акчалуулар келет, анан так Баткенден тыңыраак ким бар, Нарындан ким бар, Оштон ким бар дейт, чогултат, окчого акчаны салат. Анан айтат, механизмдер бар, аны баарыбыз эле жакшы билебиз. Ошон үчүн ошондой уюшулган топторго классикалык партиянын нарктарын, баалуулуктарын барбы деген суроонун өзү туура эмес менин оюмча. Партия жок. Уюшулган топтор шайлоого баратат. Алар партия деп аталганга мажбур, себеби закондо ошондой жазылып калган, шайлоого только партиялар бара алат деп. Жанагы баягы үмүттөр деп атпайсызбы? Эми мындай да баягы кимдин бирөөнүн жакшы сөзү бар, баягы согуштун убагында шайлоонун алдында, анан кийин балыкка баргандан кийин убадалар укмуш айтылат деген. Эми шайлоонун маңызы ошодо, ишендириш керек да. Максатым добуш алыш.
алдыганга барам, сатып алганга барам, коркутканга барам, тилекке каршы болгон ресурстун баары кандайдыр бир деңгээлде колдонулуп атпайбы? Жок, жоопкерчилик бар, мыйзамда каралган. Албетте, албетте. Жок, айтайын дегеним, ошо берген убадалардын парламентте аткарууга толуккандуу мүмкүнчүлүгү жетеби дегеним да партиялардын. Анткени үчүн ал мисалы үчүн мектеп куруу бул өкмөттүн иши да. Албетте жетпейт. Бирок эми башка мен айтат эми. Мисалы шайлоого бараткан партия, мен ошол тизмеде болсом, мен мен айтам. Рахмат. Бизге бөлүнгөн убактагы аягына чыгып бара жатты. Жана көрсөтүүбүздүн башында жалпы телекөрүүчүлөргө суроо салып өттү керек. Парламенттик шайлоодо баарына каршы добуш берүү туурабы деп. 240 адам ооба деп өзүнүн оюн билдирген, ал эми жок дегендердин саны 13. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн сиздер ар тарап көрсөтүүсүндө алдыдагы шайлоого добуш берүү жаатында талкуу уюштурдук. Албетте, бул убакыт менен гана чектелбей, бир ай аралыгында шайлоонун жүрүшү тууралуу ар кандай темада талкуу уюштурмакчыбыз. Берүүнү мен Эрнис Байсалбеков алып бардым. Кийинки көрсөтүүдөн көрүшкөнчө.